Могул эмеде. Мына такси KGнин атынан ошо кечээги маркум болгон биздин жигитибиз киши болуп алыптыр. Ошого жардам болсо да, такси KGнин атынын балдарынан 15 000 сом берип атышып. Такси KG. Такси KG группа балдарынын, соус группасынчы, ошол балдардын атынан 15 000 ошого жардам деп балдар. Так, 15 000ди такси KG группа берип атат. Молодцы балдарга. Ошого мына билесиңер, кечээ 14-августта Нахабино, Красногорск шаарында, ошол жерде кыргыз балдардын менен тажик балдардын ортосунда футбол ойноп атып, кичине бир келишпестик болуп кетип, анан ошо жолугушуп, чогулушуп, жолугушуп, ошол жерде натыйжада мушташ болуп, биздин бир кыргыз токтогулдук балдарыбыз, ага иниler болгон бирөөсү ошол жерде жаракат алып, оор жаракат алып.